Максималдуу түрдө таратып, мына ушул беш куртканын ээси болуп калыңыздар. Шарты жөп жөнөкөй: контакттар менен таратып, көрсөтүлгөн номерлерге жөнөтөсүздөр. Эң көп тараткан адамдын бул жактан өздөрү белгилеп, ушул курткаларды бекер алып кетесиздер. Как раз учурга кийсеңиздер болот. Жеңил желпи, качестволору жакшы, классикага дагы жакшы. Мына үстүндөгүлөрдү дагы ушул жерден алганмын, аябай жарашыгы жакшы. Жетишип калыңыздар анда эмесе. Аламайга стартты бердим, туугандар. Мына 2800дөн сатылган мына ушундай жемпирлер 599 рубльден болуп атат. Мына шымдарды карагылачы, классический, булар дагы 599 рубльден. Мындай айтканда, могу жердин баардыгы 599 рубльден. 599 рубльдик магазинде айтып койсом дагы болот ушул жерлеринчи. Таламай башталды, шашылгыла. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бирден лайк басып, жакшы комментарий калтырып коюңуздар. Кармаган туткан орозоңуздар кабыл болсун. Бүгүн мына Шүгүрдөн жакшы ролик тартканы келдик. Бул жерде аябай модный кийимдер, учурга кийимдердин баардыгын алып келип коюптур. Как раз жеңил желпи курткаларды издегендер көп. Кроссовкалар бар экен, өзгөчө классикалык кийимдери, башкасы. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Толук маалыматты Кутман өзү берсин. Ассалому алейкум. Иштериң жакшыбы? Ассалому алейкум. Жакшы, рахмат. Кеңири түшүндүрө бересиң. Достор, бизде болуп көрбөгөн акция, мындай реально эле азыр кийип өзүм көргөзөм. Анан ушу орозо айт, мына майрамга, мына Орозонун урматына. Орозонун урматына беш куртка менин атым, мына Шүгүр магазин атынан берели деп чечтик. Буга жөнүп шарттар жөп жөнөкөй. Ушул видеону адамдарга таркатасыздар и жакшы комментарий жазып, биздин WhatsAppка биринчилерден болуп жибериңиздер. Өзүм тактап, будан мурда берип келгем, азыр дагы берем. Жибериңиздер и видеону таркатыңыздар. Анан кийин биринчи эле акциядан баштайлы, достор. Курткаларга келсек, 4,5 миңдик, 5,5 миңдик курткалар. Булар мына, серьезный эле айтайын, булар мына остаток курткалар, чоң размерде курткалар. Чоң байекелер, келип өзүңүздөргө куртка тандап кетиңиздер. Мындай куртканы мындай ценада 100% гарантия берем, таппайсыздар мына куртканычы. Азыр мен өзүм бир эки модель, үч мындай кийип көрөйүн, ошону айтып, мындай тезирээк алып кетиңиздер, өтө тез түгөнөт бул акция курткалар. Ушул видеону максимально таркатып коюңуздар. Достор, мынандай жиберсек, мына куртканын размерлери 52ден баштап 52, 54-размер калды, эки эле размер. Булардын ценасы 4,5 миңден болчу, азыр акция менен 2900дөн. Ушундай цветте бар, ушу эки эле штук калды. Ушунун кара цвети бар и башка цветтери да бар, достор, ушунунчу. Анан кийин ошого эле келсек, мындай курткалар да бар, более мындай классический, өтө строгий десем болот мындайчы. Бул курткалар дагы 2900дөн. Мага кандай жарашып атса, достор, силерге да ушундай жарашат. Муну 100%, мына көрдүңүздөрбү, өтө аккуратный, джинсы менен, брюки менен кийсеңиздер болот. Бул куртканын баасы дагы 2900 рубльдан. Эки эле размер калды, 54, 56га чейин бар ушул курткаларчы. Достор, анан кийин ушунун эле цветтерин айта кетейин. Цветтери ушу үч цвет деген, көрдүңүздөрбү? Мына эми өтө сонун жарашат адамгачы. Мунун размери 54, 56сы калыптыр, чоң размер. Мындай өтө мындай сонун, жеңил, азыркы погодага футболка менен, кофта менен кийсеңиздер болот. Мына размер 54, мен где то 52, 54 кием, мына мага чуть чуть чоң. Эгерде 54-размер кетсеңиз, тез тезден келип мынаны алыңыздар, достор. Доставка дагы бар, а сенде? Ошо доставка эми кылып беребиз. WhatsAppка жазсаңыз, ушул курткаларды сразу доставка кылып жөнөтөбүз. Метрого чейин бекер, адресиңизге чейин 300-400 рубльдан болот, достор. Жазыңыздар. Самое главное, эгерде узун куртка деп издейм десеңиздер, узун куртка да бар. Бул өтө жеңил, муну бир слой холофайбер. Мына, достор, бул узун куртка, мындай айтканда, бул буга чейин, до колена дейт. Бул дагы өтө ыңгайлуу, өтө жеңил куртка. Азыркы погодага жеңил кийип жүрсөңүз болот. Мына узун куртка, булар дагы 58ге чейин. Анан бизге, достор, 58ге чейин размерде курткалар бар. Чоң акелер, ушул видеону көрсөңүздөр, келе берсеңиздер болот. Курткалар, айтып кеткендей, түрлүү курткалар бар. Мындай курткалар, мындай курткалар, мындай курткалар түрү көп, мындай курткалардын да түрү көп. Ушулардын баары 2900 рубльдан болсун. Тезирээк жетишип калды. Мындай айтсам, мындай молодежный курткалар бар, мыналар да 2900дөн. Сразу айтайын, булардын размери чоң размерлер, 52, 54, 56, ушу үч эле размер бар. Анан кичинекей размер жок, достор. Мына баягы төрт карманы менен дагы, мына дагы 2900 рубльдан. Булардын дагы эки үч цвети бар. Классический экен. Эки үч цвети. Өтө аккуратный, өтө мына четкий модель. Бул 54-размер, мен 52, мага бир размер чоң. 54-размерге кийсеңиздер, келип сразу алып кетиңиздер, достор. Бул курткалар где то бир 100дөй штук бар. Видеону максимально таркатып алып кетиңиздер. Биздин адрес ушу метро Текстиль жайгашкан, беш входдон чыксаңыз, метронун жанында, самый главный. Анан, достор, мындай тааныштырып кетейин. Мына карасаңыз, досум, бул куртканы алганча мындай акция менен 600 рубльдан эле, мындай айтканда, 600 рубльдан алып кетсеңиздер болот. Мына жерде түрлүү түрлүү рубашкалар бар, түрлүү түрлүү спортивный триколор бар, түрлүү түрлүү мына окшогон кофталар бар. Булардын өзү себестоимость баасы эле мындай 1500, достор. Ушу бир эки штуктан калганга байланыштуу 600 рубльдан алып кетсеңиздер болот. Мына 600 рубль, 600 рубль, четкий модельдер, 600 рубль, 600 рубль, достор. Мына 600 рубльдан, мына полный 600 рубльдан, достор. Тезирээк ушундай кофталарга жетишип калыңыздар. 600 рубль. Даже мына окшогон отдельный мындай кофталар, чоң размери 600 рубльдан, достор. Мына жерде эми көргөзө берсем, мына жерде товар көп, достор. Мына ушунун баары 600 рубльдан. Да, эскертип кетейин, ушу илинип турган 600 рубльдан. Уже кепкалардын түрлөрү бар. Кепкалардын баасы 1400, 1500, чисто хбшка кепкалардын баасы, как эле. Ушунун баары 600 рубльдан, достор. Мына окшогон брюкилер бар, 600 рубльдан. Буга окшогон рубашка 600 рубльдан. Мына окшогон брюкилер бар, 600. Мыналар 600 рубльдан экен. Брюкилер бар же 700, 800дөн. Келип жетишип калыңыздар. Анан кийин биякта бизден Шымдардан 600дөн ушул? Ооба, шымдарды 600дөн беребиз, мына шымдарды. Ого. Булар полный ушулар бир баа койдук. Өтө арзан экен. Ооба, действительно мындай Өтө арзан, ушуну скидка кылып атабыз. Анан кийин тааныштырып кетсем, биякта биздин бул кийимдер, булар жаңы келген кийимдер. Бир эки кийимди тааныштырып кетейли. Биякта джинсылар бар, брюкилер бар. Шымдын дагы өтө көп түрү бар экен. Аккуратный куртка бар, 3900 рубльдан. Булар да 3900 рубль, мына 3900. Футболканын түрлүү түрлүү качество бар, и мындай кофталар бар, достор, и мындай курткалар да бар. Өтө четкий мындай модельдегичи. Мына жеңил өтө и бир слой да, мындай азыркы погодага сонун. Азыр көбү мындай кышкы кийим чечилет. Эми Москвага мындай жылуу Жаз келип баштады. Жаз келди, эми мындайчы бир суук болуп, бир эме болуп, мындай Калеп эле болуп атат да, погода айнып элечи. Ооба, ушундай өзгөрүүлөр болуп атат. Носки бар, анан полный мындай полный образда, достор, мындай кийип келсеңиздер болот биздин магазинге келип. Мына спортивный двойка шым менен 4990. Ошо, достор, мына жерде кийим деген түрү бар, мындай двойкалар, кофталар, мына баардык түрү бар. Келип биздин магазинге кийинип кетсеңиздер болот. Бизде обувь, мына жакта обувьтарды көрүп кетели. Мына жерчи натуральный кожа бар обувьтар, чисто мындай жакшы обувь кием дегендерге натуральный кожа. Конечно, эгерде Кыргызбайдан келсеңиздер, биз өтө сонун арзандатып кылып беребиз, достор. Мына четкий модель, мыначы, мына кожаный, натуральный, эчте өзүм Акчасы канча эми? Өзүм постоянно кием да. 6400дөн дагы скидка кылып беребиз. И дагы мына окшогон эмелер бар, булар зам кожа, 3500, 3900. Булар натуральный кожа эмес, баасынан мына 2000, 3000 разница. Бирок эми кээ биркилер кымбат кием дейт экен, кээ биркилер арзан кием дейт экен, ошого эки түрлүү алып келип койдук. Биякта чисто мындай кожаный обувьтар. Ошо, достор, ошо оюнга катышып, беш куртка утуп алыңыздар. Видеону таркатып, таркатышты унутпаңыздар. Бул жактардан бир катар айтып коеюн, уже мына жилеттин Жилеттин сезондору. модасы, сезону келип атат да. Мына карагылачы, жаштар мына такси иштегенде, мисалы, рубашкалар менен же водолазкалар менен кийгенге дагы өтө жарашыгы жакшы. Кыскасы, өтө арзан кылыпсың да. Чындап өтө арзан кылыпсың. Мына эми мына как раз кийим алмаштырып, уже учурга кийим издегендерге өтө жакшы мүмкүнчүлүк. Шымдын дагы көп түрү бар экен бирок, а? Ооба, шымдын, брюки, классика. Биз основном бул жерде классика кылайлы деп чечтик. Классика более, больше классика да мына жердечи. Булардын баасын айта кетейин. Футболкалар менен кие бересиңер мына. Футболкалар менен, ооба. Булардын баасы. 2700дөн чисто верх. Мыналарчы өтө жука, өтө брюкилер менен кийсеңиз болот. Рубашка, джинсовый рубашкага окшош экен мына өйдөдөгүлөр. Качествосу өтө жакшы булардынчы. Футболкалар мына, ана жерден бир эки футболка көргөзөм анан сиздергечи. Жакшы футболка бар. Качественный кийимдер алып келипсиң, молодец. Досум, мына действительно мына Образдар. Качествосучу, образы илип, мындайчы адамга ыңгайлуу болсун деп. Ошо бул жерди полный ремонт болгонго, ошого байланыштуу. Мына, достор. Образдарды мына, могу цветтан көбүнө жакшы турат, бирокчу кара тоолуу жигиттерге. Кирпичный цветте өтө мындай. Бизге окшогандарга жакшы Кирпичный турат. цветте кофталар да бар да, кофталар мындай өтө сонун. Жакшы модный кийимдер алып келипсиң, молодец. Ошо Рубашкалар. келе бериңиздер, достор. Мына ошо зип худилер бар, өтө сонун, мындай качествосу өтө жакшы зип худилердинчи. Кийимдин түрүн тапсаңыздар болот. Ошо. Иштөө убактысы 10дон 10го чейин, кыскасы. 10дон Кийимдер 9га көп. чейин. А, 9га чейин. 10дон 9га чейин. Доставка весь Россия боюнча жеткирип бересиңер, а? Жеткизип беребиз, самый WhatsAppка жазсын. Ооба. Видеону WhatsAppтан жазып, ооба. таркат, ооба. Көп адамга эле бир мүмкүнчүлүк боло турган болду мына курткаларды алышчы. Беш адамга. Ооба, группалар менен таратасыздар, 3-4 күндө отчет чыгат, өздөрү видео тандап кылабыз. Жанагы берет. Кийинки роликке тартып алсаң, берген адам да. Ооба, обязательно тартып жүрөбүз, тартабыз. Ооба, пол замок. Мына футболкаң чындыгында жаса жакшы турат да, мына арыгыраак жигиттердегичи, мына залга барып Мындай жүргөн. Ичи бар деле бизге окшогон да жакшы. Мага точно турбайт го, бирок ичи жогураак балдарга жакшы турат да. Мына точночу богатый көрсөтөт, серьезно эле. Мына эки үч цвети бар экен, туугандар, келе бересиздер, группалар менен таратып койгула. Ошо, достор, келе бересиздер, барыңыздарга ийгилик ишиңиздерге. Группалар менен таратып, жакшы комментарий жазып коесуздар. Самгал метронун жанында. Мындай айтканда, бесплатный кийимдер, мына 600 рубльдик могу жерде рубашка, башка нерселер дагы бар экен. Мындай баа, билбейм, буга чейин тартып тартпадыкпы, бирок мына өзгөчө арзандатуу болду да. Действительно, курткалар, досум, 100дөй куртка бар. Ушу жетишип калыңыздар. Мындай чоң байкелер келип эле эметип, 56, 56га чейин да, 58, 60 уже жок болуп калат. 52ден 56га чейин ушундай акция. Өтө сонун курткалар, досум, действительно, өзүң деле кийип жүрөсүң го. Ооба, мен ушул былтыр алгансың, былтыр алгансың. Анан, туугандар, мен ушул жерде кыскача реклама кылып коеюн. Өзүмдүн инстаграмыма бир өтүп, катталып коюңуздар, ошол жактан дагы кайнайлык. Кайнайлык деген сөздөр катуу популярдуу болот жаштар арасында. Кайнап, кайнап, подписаны басып, лайктан басып, актив көргөзүп коелук. Че то аяктан слабый болуп атабыз, жаңы ачтым, бир 300-400, 500гө чейин просмотр болуп атат. Мына өтүп коебуз, комментарийга коюп койдум телеграм, башкаларды. Жакшылык күндөр жолугалык, карман туткан орозоңуздар кабыл болсун. Орозонун күнүндө жакшы гана сөздөрдү сүйлөйлүк, жаман сөз жазып, комментарий булгап таштабай. Ошол, туугандар, көрүшкөнчө, көпчүлүк. Көрүшкөнчө. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.